Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, Муз ТВ YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр! 26-апрелдеги биздин көргөзүүбүздү биз баштайлы. Бул көрсөтүү, достор, Өзгөндө турабыз. Өзгөндө, тактап айтканда, мына Ислам деген кечээ жылкыларды чыгарган, тайларды чыгарган жигиттин жанына кайрадан келдик. Ислам, ассалому алейкум! Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, жакшы. Э, кудайга шүгүр. Колду кармап коеюн, а. Бүгүнкү чыгарылыш боюнча айт, Ислам. Эмне чыгарасың? Бүгүн эки тай чыгарам. Эки тай. Полторашка. Бириси кунан чыкма. Полторашка деп калдың, мына полторашкабы? Бул полторашка. Полторашка деп эми азыр айтып кое берсек, мына биздин көрүүчүлөр айтышат да. Полторашка да мына. Кандай, мындай далил барбы депчи? Далили кандай? Далил бар. Бар. Июнда туулган. Июнда туулган. Мына тишин дагы көрсөңүз болот. Тишин көрсөтөлү, а? Азуу экен да өтө, а? Азуу, азуу. Байланбас. Так. Так. Бул каяктан келген? Бул Россиядан келген. Россиядан келген. Мына. Тиши. Токто, токто, токто. А, болду. Тиштери. Кулун тиштери менен деген, а? Бою канча чыгат исе? Ислам? Бою 1,50дөн жогору. 1,50дөн жогору. Ооба. Туугандар, породасы кандай порода экен? Породасы Орлов деп айткан. Орлов деп айткан, а? Туугандар, көрүңүздөр, Орлов породасындагы юнга дедиңби? Юнга. Юнга барып экиге толмо бул тайды, кунан чыкманы көрүп турасыздар. Миңге эмес. Баасын айтабызбы, Ислам? Баасын айтабыз. Баасын айтабыз. Бүгүн ошондо экөөнү чыгарабыз, а? Бүгүн экөөнү чыгарабыз. Экөөнү чыгарабыз. Кийинкиси кандай болду, аны көрө жатабыз, туугандар. Бул биринчи номердеги кунан чыкманын баасын канча дедің? Бунун баасын 150 миң кой. 150 миң сом. 150 миң. Туугандар, 150 миң сомду доллар менен которуп дагы биз жазып коебуз. Анда эмесе биринчи номердеги тайды көрүп жатасыздар. Арт жагынан дагы алайын. Бастырып койчу, Ислам. Баскан басыктарын бир сыйра көрүп коелу. Бери бастыр, а. Ислам, эми кийинки атты жетелеп келесиң, а? Кийинки атты жетелеп кел. Кийинкисин көрөлү. Жаккандар, алдыда номерди коюп койдум, чалыңыздар, туугандар. Охо. Чырайына келишкен бир ат чыгып калды, туугандар. Караңыздар, өтө сүрдүү көрүнүп турат. Ислам. Токто, ойноп алсын, ойноп алсын жаныбар. Кунан дегениң ушу да, а? Ооба, кунан. Кунан. Бул бою кыйла эле бийик экен, а? Бул 1,60. 1,60 чыгабы? 1,60. Так. Тарт, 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 а. Кагып, кагып кой. Бул тишин көрсөткөнгө кыйын окшойт азыр, а? Тишин көрсөткөнгө кыйыныраак. Кыйыныраакпы? Бир көрсөтөйүн. Бир көрсөтүп аракет кылчы. Тебирбейби, ойноп атат өтө катуу. Дагы бир, дагы бир. Так, Аке. так. Кайманат жокпу буда? Бул кайманаты жок. Кайманаты жок. Кой элек. Кой элексиңер, а? Кимге насип кылса, ошо коюп коет дегин, а? Ооба. Мингиби, минги эмеспи? Чала минги, кам минги да. Кам минги. Кам минги. Ошондо эми эле үйрөнүп атабы ошондо, а? Эми үйрөндү. Туугандар, көрүңүздөр. Аке. Породасы эмне? Породасы Карабай. Кара байырбы? Так. Туугандар. Болор бала. Уругу өтө күчтүү экен да. Уругу күчтүү экен. Ошонусунан алган деп булучу. Канында таза кандуулардан экен. Таза кандуу. Күчтүү аттын балдары. Күчтүү аттын балдары. Атасы 5 миллионго бербейт атты. Атасын 5 миллионго. 5 миллион. Оо. Каяктын аты экен өзү? Атасы. Күү Жалал-Абадтан келген. Жалал-Абад 5 миллион болсо чекен ат эмес экен, туугандар. Ошодон алганбыз атайынчы. Атасы 5 миллион, туугандар. Угуп коюңуздар, көрүп коюңуздар. Эми кунандын баасын канча дедиңер? Бул 240 миң сом. 240 миң сом. 240 миң. Кеми болот, а? Кеми болот. Ошондо мындай Колго жоош. Колго жоош. Колго жоош. Теги күчтүү экен да анда, а? Теги күчтүү ат. Теги күчтүү ат. Так. Мындай мингенде тизгини жакшы эле, мындай мойну. Тизгини полный. Үйрөтүлгөн, мощный. Мощный үйрөтүлгөн, а? Үйрөтүлгөн. Така көрө элек. Такалап атканбыз. А, такалап аттыңарбы? Баягы эски такадан кагып, Така кагып, а? көптөн бери туруп калды. Достор, ат жаккан болсо, класс басыңыздар, туугандар. Атасы 5 миллион деп атат, Жалал Абадтын аты дейт. Өзү 240 миң сомго кеми бар деп коюлду. Кимге жаккан болсо, Исламдын номерлерин биз алдыга коюп өтөбүз. Ошол номер боюнча чалып байланышсаңыздар болот. Бир бастырып койчу, Ислам. Ошентип, туугандар, бүгүнкү чыгарылышта эки атты тартип көрсөтүп бердик. Тартип көргөзүп берген бул Муз ТВ каналы болду. Биздин каналга каттала кетиңиздер. Ар бир чыккан видео менен маалыматта болуп туруңуздар, туугандар. Сиздер менен мен, Замир, болдум. Көрүшкөнчө.